Ушу сиздердин көйгөйдү угуп, атай өзүм келдим. Кечээ, мурда күнү дагы жыйын өткөрдүк. Мына, суу чарбанын жетекчиси жаңы. Мына, мен катуу ошол жерде жемеледим: эгерде иштей албасаңар, кеткиле. Областта кетсин, райондо кетсин. Иштейм деп келдиңерби, иштегиле. Мен да түшүнүп турам, суу жетпей атат. Бирок ошону мына калыс кылып, мына азыр айтып атат аксакалдар, бекер айтпай атат. Уурдап атса сууну, башка кылып атса, башкаларга берип атса, жетпей атса, маселени бүгүн чечиш керек. Колдон келишинче чечип бериш керек. Чечесизби? Мына, сүйлөсүн, мына, суу чарбанын башчысы. Бүгүн түнү келет. Түнү келеби? Эртең менен суу болбосо, мен мына областка дагы, башкаларга да чара көрөм. Абдан суранабыз. Менде дагы бир маселе болуп атат. Мисалы, айтып атсак, тиги Мисалы, 7 куб суу болсо, ошонун болгону эки жетисин гана берип атат да элге. Талашып атып, суу талаада калып калып атат. Ал норматив суу кызылча мындай болуп туруп, жалбырактар саргайып, бороздкага түшүп атат. Бүт баары суу менен эме камсыз болот деп. Ошону эметип, мынакей, бүгүн жалаң сизди бияка келет деп сүйүнүп, сизге көз Колдон келишинче азыр ушул жактан дагы айтып алып, шээп алып туруп, мына эмне кылат, эртең үйүбүздөн чыгып калабыз деген. Мембрана деп коет жана калың пленка, ошолорду төшөп болсо дагы потеряны азайтышыбыз керек. Мембрана бар го, бетондоп отурбай эле, ошол крандар иштейт. 250 өздөрүнөн иштейт. Бир жылда Кыргызстанга.